Gelecekte bulutlar kalkıp maydan göçün. Biz menen yolga çık, yolga sıkırdı. Yürü dep şama. Эмне болду я? Саламатсыңарбы балдар? Силер билген жоксуңарбы такайга эмне болгонун? Жардамга! Жокуп келет ал сени. Эй, эч ким болгон жок. Анда эмнеге жардамга деп кыйкырып атасың? Анткени жардамга чакырып атпаймынбы? Жардамга, сактагыла. Жардам керек эмне сага? Мага кереги жок жардамдын. Бокторго керек жардам. Бокторго эмне болуптур? Бирөөлөр бактардын жалбырактарын изип алып жерге ыргытып атышыптыр. Рас эле, карасаңар, бактардын жалбырактары түшүп атыптыр. Жардамга, бактарды аман алып калгыла. Келгиле бактарга жардам берели. Болбосо таптакыр жалаңач калышат. Булардын жалбырактарын ким изип аткан табыш керек. Тезирээк жардамдашалы. Кеттик балдар, бактарга чогуу жардам берели. Карагылачы жалбырактар тең эле жайнайт. Бир бий баш үзүп алып жерге ыргытып атыптыр. Карагылачы жалбырактар кандай кооз экен? Балдар, көрдүңөрбү кандай чоң жалбырак таптым? Мен да таптым жалбырак. Бир аз кичирээк, бирок бул да кооз экен. А мага момундай жалбырак туш келди. Аябай кичинекей экен. Кичинекей, коркпо, мен сени жебейм. Балдар, карагылачы баарынан чоң жалбырак кана. Кана, кана, ойлонуп көрөйүнчү азыр. Тигине эң чоң жалбырак. Туура, туура, а баарынан кичинекей жалбырак кана? Бул өтө кыйын суроо экен. Балдар, силер таба элексиңерби? Туура, туура, мына меники. А булар да чоң жалбырак экен, меники. Эми жалбыракты үзүп алып жерге ыргытып аткан бейбашты кантип кармайбыз? Таптым, жашынып калалы. Бейбаш келгенде кармап алабыз. Умияй, буктурма уюштурат турбайбызбы? Балдар, биз жашындык. Буктурмада болуп турганда сени бирөө ууп коймас үчүн шыбырап сүйлөш керек. Шыбырап сүйлөйлү. Келгиле анда. Балдар, силер да шыбырап сүйлөй аласыңарбы? Эң сонун. Бактын жалбырагын ким изип атат я? Балдар, силер кандай дейсиңер? Бактардын жалбырактарын ким изип атат? Ар кандай айбан аттар. Шамал түшүрөт. Телебай тендей. Жаман балдар. Чымчыктар түшүрөт. Шамал чымчык түшүрөт. Шамалбы? Туп-туура. Шамал, рахмат балдар. Тигине шамал. Кармагыла, кармагыла шамалды. Оңбогон кана бий баш десе. Тигине шамал учуп кетти. Кууп жетели. Шамал кайда кетти? Акырын, уга атасыңарбы? Ой, бул сыйкылдоо шиштип шыктырбайбы? Ура! Мен шиштим шукмун, сапарга чыксаңар. Көрсөтөм жолду, эгер мени уксаңар. Көрсөтөм жолду, багытташмын шиштим шук. Мен шиштим шукмун, сапарга чыксаңар. Көрсөтөм жолду, эгер мени уксаңар. Көрсөтөм жолду, багытташмын шиштим шук.
başma şiştim şu. Саламатсың ба, бағыт доч? Саламаттық, жас жолаушылар. Қаяққа баратасыңдар? Шамалды қуып баратамыз. Қызық екен. Айым не үшін? Шамал қоз жалбырақтары үзіп алып, жерге ырғытып отырды. Жалбырағы жоқ па? Дарақтары жылағаш болып қалды. Құрметті бағыт доч, шамал қайда өткенін көрген жоқсыз ба? Көрдім. Қайда кеткен айтшы тезірек. А дегенде тауышмақ тапсаңдар, анан айтам. Қандай тауышмақ? Жайығышы бір түсті, бұл емне? Жоқ, мен білбейм, аялай ғойын таушмақ екен. Балдар, келбе чоғы ойнайлы. Жайығышы бір түсті, асман емес пе? Жоқ, жайында асман көп-көп, агүзінде боз орып кетет. Менің жақшы көргір шалбан болып жүрбесін, жайығышы бір түсті болса. Шалба жайында жақшыл болот. Анткені көбі бар да. Көзінде чөп қорғайт. Шалба сарғыч болып қалат. Жоқ, шалба емес. Анан емне бар жайқышы бір түстегі? Балаты болып жүрбесін? Балаты жайында жақшыл. Агүзінде анан қышында? Анда да жақшыл болот. Инелері түшпет та. Анан дайыма жақшыл болып тұрат та. Урай, балаты екен. Ура, таптык. Рахмат, балдар. Таушмакты тапканга силер бизге жардам бердиңер. Кана, жандырмагы даярбы? Жай кышы бир түстү, ал балаты. Тура, азаматсыңар. Шамалгар тетиги жака кетти. Мына ул жалгыз аяк жолго түшүп, чуркагыла. Кууп жетесиңер. Рахмат, багыт доч. Жакшы болуңуз. Қандайсыңар, балдар? Алена, емне қылып атасың? Қураған жалбырақтарды чоғылтып атам. Біз білеміз емі, жалбырақтарды шамал жылып алып, жерге ырғытып атам. Баса, Алена, қураған жалбырақтарды емне қыласың? Қозда бұлар. Қарағылатшы, бұл емендің жалбырағы, а бұл клеондуқу. А бұлар теректі кетірбайы, мен білем. Балдар, емендің жалбырағы қандай болшы еле? Чоң, анан сүйрүү болот. А теректи кичи? Кичинекей, анан тегереке окшош болот. А клеондукучу? Клеондуку таталыраак. Бурчтары көп болот. Көп бурчтукку? Туура, клеондун жалбырагы көп бурчтук. А бул жалбырактардан бир нерсе жасайсыңбы? Бул жалбырактардан десте жасап коем. Келгиле, биз дагы чогултайлы дестеге жалбырактарды. Келгиле, келгиле. Акылай, карачы, эмендин жалбырагы экен. Кандай болчу эле? Эмендин жалбырагы сүйрү болот. А бул жалбыракчы? Бул теректики да. Тегерекке окшош болот. Балдар, а бул клеондун жалбырагы. Кандай болчу эле? Туура айтасыңар. Клеондун жалбырагы көп бурчтук болот. А
Азаматсыңар балдар. Аябай акылдуу экенсиңер. Дагы шамал башталды. Жалбырактардын баарын чачып таштап атат. Кармагыла муну. Жакшы кал Алена. Жакшы баргыла балдар. Азыр кармайбыз. Балдар, шамалды кармаганга бизге жардам бергилечи. Колуңарды момундай кылып туруп, кучактагыла шамалды. Кучактагыла, кучактагыла, кучактагыла. Хоп, колундан чыгарып ийдик. Шамалды кармаш кыйын турбайбы көрсө? Ал тугур мен да кармай албай койдум. А мен деген дүйнөдөгү эң кыйын шамал кармагычмын да. Ай, карагылачы биздин бакты. Келгиле, Акмат чоң атамдан сурап көрбөйлү. Шамалды кантип кармайт деп. Сурасы сурайлы. Саламатсызбы чоң ата? Оо, неберелерим келген турбайбы? Саламатсыңарбы? Чоң ата, биз шамал кармайлы деп кармай албай атабыз. Шамалды кантип кармаш керек? Айтып бериңизчи. Шамал карматпайт да. Каяка кааласа, ошо жака учуп кете берет. Эмне кылабыз анда? Шамал жалбыракты үзүп алып, жерде ыргытып атпайбы? А жалбырактар аябай кооста. Мүнтөрсө бактар жылаганч калышат жакында. Түшүндүм. Бактардын жалбырактарын ким үзүп атат деп издеп аткан турбайсыңарбы? Ооба, издеп атабыз. Ошентип аткан эмне экенин билесиңерби? Шамалбы? Шамал жардам гана берет. А үзү аткан күз да. Күзбү? Ооба, күз. Күз жалбырактарды ар кандай түскө боёйт. Анан өзүнө көйнөк тигиш үчүн үзүп алат. Тобо кечай. А бактар эмне болот? Жыгалыш калышабы? Эч нерсе болбойт. Күзүндө бактар жалбырактарынан атай арылышат. Жазында ордуна кайра жаңы жалбырак өссүн деп. Ура! Анда кайра чыгат турбайбы? Анда мындан дагы көп түшө берсин да. Жакшы болот экен да. Чоң ата, биз сизге жардамдашпайлыбы? Жалбырактарды бир жерге чогултканга. Жардам бергиле. Күзүндө бактын ичиндеги эң маанилүү жумуш жалбырактарды жыйнап туруп бир жерге чогултуш. Аябай көңүлдүү болот турбайбы? Бир чети чоңдор, кайда жардамдашабыз? Азаматсыңар. Рахмат неберлерим. Балдар, а силерге күзгү жалбырактар жагабы? Булардан аябай кооз тесте жасаса болот. Ата энелериңерден сурангыла. Биздин колубуздагыдай кооз тестелерди жасаганга силерге жардам беришсин. Үйгө качмал болуптур. Эртең көрүшөбүз. Жакшы калгыла. Yaşın